Йемендин премьер-министри жана башка бийлик өкүлдөрү жайгашкан мейманканага кол салуу болду. Алар Сауд Аравиядан келип Аль-Каср отелине токтогон болчу. Маалыматка ылайык, имаратты гранатомет менен атышкан. Полициянын билдирүүсүндө кырсыктан жабыркагандар тууралуу азырынча так маалымат аныктала элек. Күбөлөрдүн айтуусунда чабуулдан соң дагы бир нече ирет жарылуу болгон. Эскерте кетсек, Йеменде бир жылдан бери бийлик тарап менен хуситтердин ортосунда куралдуу кагылышуулар жүрүп келет. Башаламандыктардан улам өлкө президенти Риядага качып чыгып, сентябрь айында кайтып келген болчу. Салгылашуулар башталгандан тарта согушкерлерге каршы Сауд Аравия башында турган коалиция аба соккуларын колдонуп келет. Бразилиянын Рио-де-Жанейро шаарында көкүрөк рак ооруларына каршы күрөшүү боюнча бир айлык иш-чара башталды. Анда жыл сайын октябрь айында шаардын символу болгон Иисустун айкелин күлгүн түстөгү шам чырактар менен коосуп, бир ай бою аялдар арасында бекер медициналык текшерүүлөр жүргүзүлмөкчү. Ал эми айкелдеги күлгүн түс рак ооруларын алдын алуу боюнча кайрымдуулук уюмунун символу болуп саналат.